Своими связями, и вот меня сейчас нахожусь я уже полтора месяца в СИЗО. Төлөйүн деп калдым. Ой, Бабаев бүгүн, эртең менен могу жерде мен менен процессте отурду. Акырын айтсаңыз деле угулуп атат. 14 саат болду. Уксаңар, өткөндө эле айтпадыңар беле. Эмкиде сөзсүз өткөрөбүз деп. Белки Бабаевда бүгүн изрешение кетпеди. Далил жок, жөн эле колунан жазылган. Биз деген похорон кетип калдык, шаарга келгенде гана өткөзгүлө деп туруп приказ берип атса, судебный коллегия ошону макулдап туруп, мына өзүңөр көрүп атасыңар, боюнда бар кызды. Биринчи биздин Кыргызстандын биринчи лицалар менен коркутуп атат, а бүгүнкү, получается, мына сот ошону далилдеп берип атпайбы. Алты баласы турса, мурда соттолбогон болсо, бул жерде мындай акча маселеси болуп жатса, Жарандык иш да. Эң эле кичинекей баласы 3 жашта болгон. Азыр күйөөсү жүдөп какап карап атат балдарынчы. Алты баланы кароо бул кандай деген, болбойт да. Курсагында, мындайча айтканда, боюнда бар 8 ай, мына уже 9 айга кетти. Бүгүн 9 ай болот дейт, бүгүн 9 ай экен уже. 9 айлык эмени эртең төрөп салса, эмне болот? Саламатсыздарбы, урматтуу «Суд беспредел» медиа порталынын көрүүчүлөрү! Кызматыңыздарда Кайрат Кенжебаев. Биз 11 күн мурда Бишкек шаар сотундагы резонанстуу иштердин бири болгон Аида Исакованын процессин, соттук процессин чагылдырганбыз. Анда болсо Аида Исакова, кош бойлуу, алты баланын энеси соттолуп жатат. Бүгүн болсо процесс уланат. Анда эмнелер болот, кандай болот, экинчи тарап келеби? Эгер келген болсо, алардын да сураганга аракет кылабыз. Кызыктын баары алдыда, бизден алыстабаңыздар. Эмне түртүнүп атасың? Ким сага айтты? Эмне түртүнүп атасың? Тур, тур. Же эмне түртүнүп атасың? Өтүп процесстен деген, наоборот. Тартпай турсаң, нары болбойсуң. Эми айтып атпаймынбы, макул деп эдиң. Аны кандай болсо. Жок, эми тартпай эле турчу. Судья Димов, он превысил опять человеческие качества и тем, что он посадил уже не одного человека, он посадил уже двух человек. Это, я считаю, это очень возмутительно. Пускай весь народ Кыргызстана узнает, что такое, кто такой судья Димов. Почему он так поступил? Почему он все рамки закона так в сторону отодвинул и берет под стражу наших коллег, прокурора, и мы сидим, разбираемся, гражданское дело разбираем. Правильно Канат Хасанов сказал, что законодательно хочет ростовщическую деятельность внести изменения, потому что есть люди, которые хотят наживиться вот на таких женщинах. Дают проценты. Банка берет 12% годовых и дает месячные 12%. Это что такое? Бул жерде мен келге өтүнүчүм, калсын под арестом. Эмне үчүн? Бул 3 жылдан бери бизди какшатып жүрөт. Сураныч, мера пресечениясы калтырып, качанга чейин бул баланы өзү үчүн төрөбөйт, өз балдарга жамынып чигирип Чыңгыз Мөкө. Ой, алып алып тияктан эми. Жок, эмнеге анчалык баштан элек процессиңер? Жок, 2 мүнөт, 2 мүнөт сурап атпайсызбы? Бул соттук процессте. Бул жерден эле ушинтип эле чыгарып эле барынча тартканга араң уруксат беришти. Ал эми монтип интервью алалы десек, тоскоолдук жаратып атышат да эми бул. Канзелик эмне болот да? Жок, киргизе кире бер да, эмне анын бизге келип Жок, чөкөр. Булар кире берет, анан булар тартпайт. Сен эми мага закондорду үйрөт. Заметка, ты едешь? Эмне, сот киргизде, киргизбей жок, байке, кирет. Айткан го муну. Я. Жок, ким айтты? Кана тартпачы. Эмне түртүнүп атасың? Ким сага айтты? Эмне түртүнүп атасың? Тур, тур. Же эмне түртүнүп атасың? А эмне түртүнүп атасың? Эмне түртүнүп атасың? Түртүнбөгүн давай. Болбойт, эмне себептен? Же эмне болду? Ким сага уруксат берди? Тарт колуңду. Сен Өчүрүп койсоң. Камераны өчүрүп кой, кире бер. Өчүрүп койсоң камераны. Потом менден разрешение сурайм тияктан. Давай, өчүрдүңбү? Эмне чыкпайт, байке, биз менен чогуу. Эмнеге, байке, эмнекесиңиз, кандайсыз? Жок, сен кандай эмессиң? Сен ким эми? Ким айтты? Качан? Ой, мурунку процесстен деген, наоборот. Тартпай турсаң, нары болбойсуң. Эми айтып атпаймынбы, макул деп эдиң. Аны кандай болсо. Жок, эми тартпай эле турчу, тартпай турсаң. Процессуально. Жок, эмнеге? Тартпай, мындай эле нары бура турчу, бура турсаң, нары эле карап турсаң. Же эми сени чыгар деген жокмун, тура турсаң ушундай эле тартпай. Өчтү, байке, бирок киребиз ичине. Кое бериңиздер, мен оператор. Мен өчтү, бирок киребиз. Камераны ары бурап турчу, кечегиндей. Ары карап тур. Байке, эметпеңиз, сиз антип өзүңүздүн кызматыңызды аша чаппаңыз, байке, сураныз. Менин милдетим бул. Бул милдетиңиз болсо, иш, байке. Команда бербегиле, биз милдет. Биз сиздер да монтпегиле нахрен ал деп антпеңиз, Сен байке. үчүн бул жерде процесс токтобош керек. Камераңы ары карат. Ары карат кирет, байке. Я. Жөн эле айтсаңыз, байке, жөн эле мындай адамча эле айтсаңыз, түшүнөбүз, байке. Кыйкырып, өкүрүп. Функционал мындай үйрөтпөгүлөчү. Жок, сиз эми өзүңөрдү адамча алып жүрбөйсүңөрбү? Эмне кылып атат? Тартпагыла деп атат. Кыргызча айтып атат. Жок, кирип атат, жөн эле отуралы деп атсак, өзүңөр баштап атпайсыңарбы? Жок, байке, эмне кылып атасыздар? Тартпай эле. Отуруп турсун деп атасыз, угулга камераны карап отура бер деп атасыз ошол жерге. Жок, эми барганда бияк тартып өтсүн анда. Жок, болбойт. Судья уруксат берсе, турат. Турат, өчүк турат, мейли, туруп турсун. Бирок чыгарбаңыздар. Жок, байке, түшүнөм, бирок чыгарбаңыздар. Чыгарбаңыздар, киргизбей атпайбы, ошол болуп атат биз эметкенчи. Өчүрө берсин. Дальше, уважаемая судебная коллегия, вот прошу данное ходатайство об изменении меры пресечения в отношении нашей подзащитной. Давайте. Пожалуйста, разрешим. Хорошо. Так, защита обвиняемых. Поддерживаете? Поддерживаем. Поддерживаем. Обвиняемые. Поддерживаем. Так, защита потерпевших. На усмотрение суда. Потерпевшие. Поддерживаем своих адвокатов. Так, суд, совещаясь на месте, определил счета и цены. Дальше можно? Да, все. Уважаемая судебная коллегия, следующее ходатайство — это об изменении мер пресечения в отношении нашей подзащитной. Здесь ходатайстве я подробно все изложил, нашу позицию. Основное, что мы хотим сказать по этому ходатайству, это то, что согласно статье 301, 303 Уголовно-процессуального кодекса, со дня поступления дела в районный суд и до обращения приговора в исполнение суд вправе избрать, изменять и отменять меры пресечения в отношении обвиняемого. На стадии судебного разбирательства в суде первой инстанции в отношении Аиды Исаковой мера пресечения в виде домашнего ареста была избрана, и она находилась на протяжении 1 года 10 месяцев под домашним арестом, после чего постановлением, я здесь все дату, какой судья рассматривал, все это указал, значит, постановлением районного суда мера пресечения в виде домашнего ареста в отношении нашей подзащитной была изменена на подписку о невыезде, поскольку согласно той же статье 303, части 303 УПК Кыргызской Республики, части 3, в случае невозможности закончить судебное разбирательство в срок и при отсутствии оснований для изменения или отмены меры пресечения, такие виды мер пресечения, как домашний арест или заключение под стражу, может избираться в отношении обвиняемого лица каждый раз до 2 месяцев, но не более 1 года. Как я уже говорил, она находилась под домашним арестом более 1 года 10 месяцев. В этой связи суд изменил. После этого, значит, вот судья Адимов, рассмотрев дело, своим приговором изменил меру пресечения до вступления этого приговора в законную силу на меру пресечения в виде заключения под стражу, что мы считаем противоречит указанной норме Уголовного процессуального кодекса, поскольку сегодня не существует приговора, которое обращено к исполнению. В этой связи, а также в связи с тем, что, ну, то есть, учитывая ее семейное положение, у нее шестеро малолетних детей, самому младшему ребенку 3 года, самому старшему 14 лет, а также учитывая ее то, что она находится в девятом месяце беременности, и учитывая вот выписку истории болезни, получается, это свежая выписка от 13 февраля 2023 года. Согласно этой выписке имеется, то есть зафиксирована угроза преждевременного родов. Вот это оригинал на обозрение предоставляем вместе с ходатайством. С учетом всего изложенного прошу изменить меру пресечения до вступления приговора по этому делу, каким бы этот приговор ни был. Берсин. Соглашусь дополнить, да? Дополнить. Уважаемые коллеги, я полностью согласен со своим коллегой и считаю, что он четко изложил все нормы процессуального законодательства, при которых судья первой инстанции превысил как бы свои полномочия и неправильно трактовав сам закон. Теперь, что касается вчера, буквально вчера, позавчера ее забрали на скорой помощи из СИЗО, у нее угроза выкинулась, но в связи с тем ее хотели оставить вчера в больнице, но для того, чтобы судебный процесс не срывался, она вчера отказалась от роддома, и ее опять перевели. Но у нее угроза выкидыша стоит. Я и в прошлый раз говорил, это женской консультации тоже говорили, я разговаривал, консультировался с докторами наук, и которые медицинских наук, которые именно квалификацию идут именно в акушерии, в гинекологии идут. И они мне такую вещь говорят, что до 5 месяцев это считается эмбрион. Свыше 5 месяцев это уже считается живой человек. То есть здесь я при заключении под стражу судья Адимов, он превысил опять человеческие качества и тем, что он посадил уже не одного человека, он посадил уже двух человек. И здесь конституционные права здесь были нарушены. В связи с чем я прошу удовлетворить ходатайство адвоката Джошева и рассматривать уже дальше дело по существу. Разрешите дополнить. Давайте по порядку. Уважаемый суд, я полностью солидарен со своими коллегами. Добавить хочу сказать, то, что надобности брать под стражу не было, так считает защита. И в соответствии там можно было применить и пробационный надзор, можно было применить отсрочку исполнения приговора, можно было здесь ограничиться. Да? Но это тоже, видите, у нас у всех из зоны, да. Ну, в таком-то, ладно, там дети-то на свободе, а она-то беременна, она-то ходит. Там, вот, так. Вот в это, исходя из гуманитарных только оснований, вот, чисто по-человечески, вот, то, я думаю, надо изменить меру. Рахмат, адвокат Жаныбеков. Урматтуу соттук коллегия, мен биринчиден айтылган кесиптештердин сөздөрүн толугу менен колдойм. Экинчиден айта турган болсом, биздин аталып отурган айыпталуучу 1 жыл 9 айдан бери үй камагында болгон. Бул деген үй камагы Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза процесстик кодексинин 104-, 105-, 106- беренелерине ылайык, бул дагы бөгөт коюу чарасы болуп эсептелинет. Ошондой эле 303-берене айтылган кодекстин, бөгөт коюу чарасы 1 жылдан ашык колдонулбайт деп, 1 жылдан ашкан мөөнөттө колдонулбайт деп так жазылып турат. Бул деген биздин каалоо эмес, бул деген мыйзамдын каалоосу, мыйзамдын талабы. Ошондуктан биз мыйзамдын талабын жана мыйзамдын жоболору менен иштешибиз керек. Ошондуктан мен сиздерден суранам, соттун өкүмү күчүнө кирип аткарылганча бөгөт коюу чарасын өзгөртүп, камакка алып коюу бул отоно түрдө укугун бузуу. Бир гана сиздерден суранам, бөгөт коюу чарасын гумандуу принциптерде, ошондой эле мыйзамдын талабына ылайык өзгөртүп, камакка байланышпаган бөгөт коюу чарасын тандап беришиңерди мен сиздерден суранам. Пожалуйста, я бы хотел остановиться на принципах, прописанных в Уголовном кодексе. Как мой коллега сказал, это принцип гуманизма. В данном случае судья не проявил гуманизм. Почему женщину, которая находилась в домашнем аресте, приговором берет под стражу? Ну, это вообще ни в какие рамки закона, как говорится, не входит. Это возмутительно. Это один момент. Почему мы сегодня адвокаты собрались? Вот здесь вот у нас и девушки-адвокаты, и они матери. Давайте, говорю, я сказал сегодня, станем на буквы закона, станем за счет этой женщины и защитим. Почему судья, превышая свои должностные полномочия, берет под стражу женщину, которая, опять повторяюсь, находилась в домашнем аресте? Куда она что, сбежала с мужем, беременна, оставив шестерых детей, седьмым беременной в животе? И Замир Джошев коллега правильно сказал? Арестовал двоих человек. Пусть уже ребенок почти там в животе. Это, я считаю, это очень возмутительно. Пускай весь народ Кыргызстана узнает, что такое, кто такой судья Димов. Почему он так поступил? Почему он все рамки закона вот так в сторону отодвинул и берет под стражу? Это как? 82 статья, освобождение, отправление на пробацию. Или же 87 строчка, исполнения наказания. Можно же применить. Если она эти деньги взяла, с мужем вместе собрались за кордон и задержали, скажем, эти сотрудники органов дознания, я бы согласен тогда. Сказал бы: «Аида так просто хотела обмануть, деньги взять и убежать». Вот сейчас специально же вам дали график погашения, то, что она погашала. Чисто гражданское правоотношение. Почему следователь и почему прокурор надзирающий это допустил, возбудили дело? И мы сегодня сидим, время отнимаем ваше, наших коллег, прокурора, и мы сидим, разбираемся, гражданское дело разбираем. Правильно Канат Хасанов сказал, что законодателем хочет ростовщическую деятельность внести изменения, потому что есть люди, которые хотят наживиться вот на таких женщинах, дают проценты. Банка берет 12% годовых и дает месячные 12%. Это что такое? Это все рамки, как бы Нацбанк даже нет такой процента. Поэтому я прошу как отец, как дедушка. У меня тоже есть келин, который беременна. Поэтому я поддерживаю, поскольку еще скорую вызывали. Проявить гуманность, отпустить сегодня, пускай будет суд проходить и быстрее закончим. Закрыв ее, судья Димов наносит не только ущерб государству, но и семье. Семья страдает. А государство тоже страдает, потому что вот как бы вводит его, тратит бюджет. Это никто не думает об этом. Вы посчитайте задержание одного. Я извиняюсь, да, просто эмоции. Задержание одного следствия арестованного в СИЗО, это какие копейки влетают в бюджет. Поэтому не нужно. Она не убийца, не наркоман, не насильник, не террорист. Поэтому я прошу. Да, прошу проявить гуманность, справедливость, беспристрастность и решить в совещательной комнате освободить ее из-под стражи. Спасибо. Уважаемые коллеги, уважаемые участники, я бы хотел обратить ваше внимание на только лишь один факт. Какие были основания взять по приговору суда под стражу? То есть имелось что ли воспрепятствование, или там надавливание, или скрывалось ли от судебной власти? Нет, такого не было, поэтому мы все-таки надеемся на вашу гуманность, уважаемые коллеги, и все-таки удовлетворить ходатайство коллеги. Прошу вам изменить решение в зале суда. Бул тактамада дарыгер Абдыкадырованын өздүк мөөрү коюлганы менен кол тамгасы коюлган эмес, кол коюлган эмес. Кайсы оорукананын гинеколог дарыгери экендиги белгиленген эмес. Экинчи, адвокаттык иликтөөлөрдүн натыйжасында гинеколог дарыгер Абдыкадырова иштеген жери аныкталып, Бишкек шаарынын №7 үй бүлөлүк медициналык борборуна тийиштүү суроолор коюлуп, суроо талап жиберилди биз тараптан. Суроо талапка жооп берүүдө борбордун жетекчилиги гинеколог дарыгери Абдыкадырованын кыңгыр ишин жаап жашыруу максаттарында Исакова чынында 2022 жылдын 6-октябрында 17-18 жумалык кош бойлуулугу менен каттоого алынган деп каттоо китепчесинин көчүрмөсүн тиркеген. Каттоо китепчесинин көчүрмөсүндө көрсөтүлгөндөй, 2022 жылдын сентябрь айында катар номер менен каттап келип атат да, сентябрь, анан октябрь айынын 17си, 24ү, 24ү, 10-октябрь деп туруп, анан кийин 34-номер менен 6-октябрда каттап атат. Бул деген арткы күн менен жасалмалап каттагандыгы көрүнүп турат. Ошондой эле жетинчи үй бүлөлүк дарыгерлердин борбору тарабынан берилген жоопко ылайык, Исакова 20-октябрь 22-жылы Центр медицины плода борбору аркылуу УЗИден өткөрүлүп, ал жерде 18 жума 6 күн төрөй турган убагы 17-март 2023 жыл, кош бойлуулугу 18-22 жума, корутундусунда кош бойлуу 19 жума 6 күн деп белгиленген. Төртүнчү. Ошондой эле борбордун жетекчилиги тарабынан суроо талапка берген жоопторуна ылайык, 20-ноябрь 22-жылы Абдыкадырова Исакова кош бойлуулугу тууралуу тактама берилип, өзүнүн мөөрү коюлуп, медициналык борбордун өзүнүн үч бурчтуу мөөрүн бастырып алууга мекеменин 33-кабинетине жиберген. Бирок Исакова борбордун мөөрүн койдурууга кетип калган деп билдирген. Урматтуу сот, азыр эми өзүңөр деле көрүп атсаңар керек, бул жерде бир мошенница Исакованы защищать эткен 15 адвокат отурат. Я возражаю. Көрдүңүзбү, урматтуу сот, бунун деятельности. Я прошу зафиксировать, а не меня обвиняли в этом. Урматтуу сот, Я предупреждаю. кечиресиз, урматтуу сот, бул жерде мен келге өтүнүчүм, калсын под арестом. Эмне үчүн деп, бул 3 жылдан бери бизди какшатып жүрөт. Тем более булардын ложный берип, журналисттерге ложный 2 жылдан бери алган процент деп атат, а на самом деле расписканы карасаңыз, бул бир айдын ичинде алынган акча. Мера боюнча айтып. Бир мен айтып алайын, пожалуйста. Силер баардыгы булар сүйлөп, биз 15 адвокатты угуп атабыз. Биз 15 адвокаттын ар бир мнениясын угуп атабыз. Биз ашып барса бир төртөөбүз сүйлөйбүз. Сураныч, мера пресечениясы калтырып, качанга чейин бул баланы өзү үчүн төрөбөйт? Өз балдарга жамынып, Чигиров Чыңгыз мөкө, Чигиров Чыңгыздын винасы тоже доказано было. Бул жерде Чигиров Чыңгыз бүт винаны сенин боюңда бар, алты бала бар, чыгарып алам деп, аялын мойнуна илип туруп, аялын каматып берип атат Чигиров Чыңгыз. Бул жерде мен против, чтобы ее выпускали, потому что будан бир эле биз, не мы только пострадали от этого. Ее наказать надо. В конце концов, балдарга жамынып, балдардын акыбалын ушул акыбалга алып келди бул. Алты баласын, вот почему все баардыгы переживает за судьбу их детей, она сама не переживает. Она сама не переживает. И тем более 3 жылдан бери, сураныч сизден, 3 жылдан бери каралып аткан иште она не знала, да, өзүнүн приговорун билбей жүрдүбү? Айтыңызчы. Мен каршымын. Приговорун билип туруп, баласына жамынып, боюнда кылып отурат. Ваша честь, а если ее закрыть в больницу и она родит, как мы будем вести процесс? Может, доверенность возьмем? 16, 16. Все, объявляется перерыв до 16. Бирөө шындап өлүп алды. Интервью алсаңар, сырттан алгыла. Процесс башталат. Процесс башталат азыр. Сырттан. Жок. Процесс бар. Процесс башталат. Тийбей эле болбочу. Процесс башталат. Эми баштай элек го, эми чыга элек го элдин баары. Эмне эле болуп атасыздар, байке? Могу фойеден бери эле интервью. Ой, эмне эле алып алды эми тияктан эми. Чыгар, чыгар. Жок, эмнеге анчалык? Баштан элек процессиңер. Жок, 2 мүнөт, 2 мүнөт сурап атпайсызбы? Бул соттук процессти Бул жерден эле. Ушинтип эле чыгарып эле барынча тартканга араң уруксат беришти. Ал эми монтип интервью алалы десек, тоскоолдук жаратып атышат да. Эми бул эч кандай бул чектөөлөр жок, бирок бизге болгон мамиле ушундай. Соттук процесске биз Аида Исакованын соттук процессине дагы күбө болдук. Анын жактоочулары болсо өтүнүч келтирген. Өтүнүчтө болсо үй камагына чыгаруу өтүнүчү болгон, бирок соттор тарабынан бул өтүнүч четке кагылды. Азыр болсо эми жактоочулардан, мүмкүн болсо, экинчи тараптан дагы интервью алганга аракет кылабыз. Ошондой кошмар болот да. Кандай дейсиз, байке, өтүнүч четке кагылды сизден? Өтүнүч четке кагылды, бул өтө туура эмес. Себеби дегенде, мыйзамда четко жазылган да, жана пробация и отсрочка исполнения. Почему Соляновага ушундай эле колдонуп койгон? 14 жашка чейин, баласы жашка жеткиче эмеден, наказаниядан алып коюшту. А биякта ичинде баласы бар аялды, коллегам туура айтты, силер эки баланы, эки кишини камап атасың, аялды да, ичинде баланы дагы деп. Бул өтө туура эмес. Биз как адвокаттар катары бизде ушунчалык аябай возмущает да, одним словом. Я адвокат Сергей Манукян, сегодня тоже выступал в интересах Исаковой. Считаю, что суд первой инстанции неправильно применил меру пресечения, заключение под стражу. Почему? Потому что согласно статье 16, часть 2, последний абзац, где указано, что мера пресечения может быть изменена на более строгую, то есть домашний арест поменять на заключение под стражу, если обвиняемый будет предъявлено новое обвинение в тяжком или особо тяжком преступлении. Однако при вынесении приговора судья не указал, что предъявлено новое обвинение, тяжкое и так далее. Мына бул деген выписка из истории болезни. Бүгүнкү күнү сот системасы эмне болуп калганын вообще түшүнбөйсүң да, сот системасы эмне болуп атканын түшүнбөйсүң. Мына азыр деген баш коргоо чарасын жок дегенди алмаштырып бергиле. Мына бүгүн эртең төрөгөн атат. Мына могу жерде мында кагаз болуп атса, соттук коллегия камакта калтырып салды. Болуптур. Эртеңки күнү, эртең төрөп калса, эмне болот? Ошондо кичинекей бала да соттолгондой болуп калабы? Соттолгондой болуп калабы кичинекей бала? Кичине адамгерчилик сапат деген болуш керек да. Бул акмакчылык да, мындайча айтканда. Муну азыр ушул сөздөр үчүн, мен айтканым үчүн, мага жалоба жазып, могу жерден мага отвод дейт. Бул деген из-за того, что булар уже билип атат, что бул иш өтө чоң резонанска келди. Бул иш резонанска келип туруп, ушул резонанстуу ишти биздин президентибиз өзү көзөмөлгө алса болмок. Көзөмөлгө алып туруп, мына ушундай болгон акыбалдарды, ушуну оңдош керек. Ошондо биздин Садыр Нургожоевичтин аброю да көтөрүлөт болчу. А биякта, наоборот, бөлөкчө кылып атышат да. Булар көнгөн экен, тет жерде туруп алып эле, аңкылдап эле, элдин баарын бетке алып, тиги тарап бетке алып атып, аңкылдап атып туруп, мына ошону тияктан сотторду коркутуп алганбы же ким кандай билет, ким билет. Зато жала жаап. Себеби эмне деди, себеби? Себебин эчтеке түшүндүргөн жок. Түшүндүрбөй туруп эле күчүн эме, камак күчүндө калсын деп койду. Бул кандай түшүнсө болот? Объяснениясы жок. Ошону даже уже сүйлөгүм да келбей калды. Ой, сот системасы аман эле болсунчу. Эми двойной стандарт болуп атат. Эми сот деген сот экен, соттун чечими болот экен, ага биз баш ийебиз. Эми бирок мен ойлойм, чынында баягы чисто адамгерчилик тараптан, гумандуу тараптан карап туруп, чечим чыгарып, бүгүн бошотуп берсе болмок. Бирок тилекке каршы, андай болбой калды, үй камагына. Аида Исакованын бул резонанстуу иши бүгүн дагы жылып кетти 16-февралга. Бирок жана жогоруда өзү айтып өткөндөй, жактоочулардын келтирген өтүнүчү, бул үй камагына чыгарып берсин, кош бойлуу, алты бойго жете элек баласы бар деген өтүнүчтөрүн судьялар эмнегедир четке кагышты. Бирок жактоочулардын укканыбызга караганда, эч кандай бир жүйөлөрүн деле түшүндүргөн жок да. Ошондуктан бизге да азыр түшүнүксүз. Эми мындан кийинки процесс эмне болот, 16-январда көрүп жатабыз. Бизден алыстабаңыздар. Сиздерге рахмат. Сиздердин кызматта Кайрат Кенжебаев болду. Кийинки берүүдө көрүшкөнчө аман болуңуздар.